Мыйзамыбызда жазылган. Бийлик бул эл. Өлкөнүн жетекчиси өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Государство коррумпированный, биринчисинен аягына чейин коррумпированный. Мен билип аткан чындык азыр айтылбаса. Сентера эмес, сунуш кылып атканыбыз: өкмөткө алалы дагы, өкмөткө алып, өкмөт иштетсин жана 20% алтынды Нацбанкка кол тийгиз мамлекеттик запас кылып койсун деп атабыз. Сентера эмес, Кумтөр, жаңы түзүлгөн Кумтөр алтын деп атам. 20% добывать эткен золотону государственный неприкосновенный запас катары Нацбанкка тапшырып турсун деп атам. Бирок ачык каралганы менен Кумтөр мамлекетке өтсүн деген Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдун аракеттери ишке ашпай калат. Анткени бийлик башында турганына Атамбаев менен Бабановдун бут тосуулары күчтүүлүк кылып кетет. Себеби бири президент, экинчиси премьер министр эле. Өзгөчө ушу добуш берерде көңүлүңүздөрдү буруп, ушул токтомду дагы бир карап коюңуздарды суранып кетет элем. Себеп дегенде, бул токтомдо бүгүнкү күндө дүйнөлүк биржадагы 5 миллиард турган мекеменин тагдыры чечилип атат. Ал жерде 20 миңден ашык акционерлер бар, ал жерде чет өлкөлүк 20 миңден ашык акционерлер бар. Бул жерде, бул токтомдо сунушталып атат, жаңы кыргыз иш компаниясы түзүлүп, ошого 3 күндүн ичинде өткүзүп берилиш керек деп туруп. Биз эмне себептен, жанагы Өмүрбек Токтогулович айткандай, канча дедиңиз, 20 000 акционерлердин кызыкчылыгын колдойбуз дагы, 5 миллион кыргыз элинин кызыкчылыгын колдобойбуз? Биз элдин кызыкчылыгы үчүн болуш керек. Буга чейин биз таланып толонуп, жутулуп алдым кеттик, баардыгына барып келе жатып, эми дагы эле ошого туура келебизби? Мына бул Садыр Жапарович ушунча иштегенин, эй, көрүп туруп көрмөксөң койсоң, эй, көзүңөр көр болуп калат. Кылганы кылбады десеңер, кандай, эмне болот? Ушул нерсени колдош керек. Мына колдобоймун, тигиндей мындай деген жакшы сөз эмес. Бул жакшы, эл аркада турат. 20 жыл кандай акыбалга келдик, эми дагы 20 жыл ошондой акыбалга барабызбы? Мерседес. Микрофон. Урматтуу кыргызстандыктар, мен сиздерге терең ыраазычылык билдиремин. Анткени эки жолу революцияны башыбыздан өткөргөнбүз. Экөөндө тең башаламандык болгон, экөөндө тең мародерчулук болгон, талап тоноочулук болгон. Бул жолу эч кандай талап тоноочулук, мародерчулук жок, тынчтык жолу менен. Ошондуктан мен сиздерге терең ыраазычылык билдиремин. Эмне үчүн бул жолу талап тоноочулук болгон жок? Анткени кыргыз эли баардыгын түшүндү. Акыркы 5 жылда кыргыз элинин билими, кыргыз элинин аң сезими өскөнүн толук далилдеди бул жолу. Ошондуктан баардык жаштарга, аксакалдарга, ушул адилеттүүлүктү орнотобуз деген кыргызстандыктардын баардыгынан мен терең ыраазычылык билдирип кетемин жана таазим этемин сиздерге. Экинчиден, бүгүнкү Жогорку Кеңеш бүгүн чогулуп, ушундай оор акыбалдан чыгалы деп демилге көтөрүп, чогулуп, бекитип, буту колунда турган тушамышты чечип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдирип кетемин. Бере бериңиз суроолоруңузду. Токтосун, Азаттык радиосу. Биринчи суроом, Сулайманов депутат дагы айтып өттү, жанагы 6-декабрга чейин шайлоону өткөрүүнү мындай мыйзамдык жол жоболору бар депчи. Ошол кандай болот? Анан мыйзам бузулуп калабы? Сиз карап көрүш керек, балким жылдырып көрүү деген сыяктуу да айтып атпайсызбы? Бул биринчи суроом. Анан Сооронбай Жээнбеков менен жолукканда кызматтан кетүүдөн башка дагы эмнелер жөнүндө сүйлөштүңүз? Үчүнчү суроом, Райымбек Матраимов качан камалат? Буга чейин өкмөт үйүнүн алдында дагы жооп берсеңиз. Сурооңузду бирден. Анда бирден жооп берейин. Биринчи суроом шайлоо боюнча. Шайлоо боюнча эми. Ушул партиялык система менен коррупциялык, бул партиялык система деген өзү бизнес экен. Баардыгыңыздар көрдүңүздөр, эл журт дагы билди, жаш баладан баштап 90, 100гө чыккан карыяларга чейин билди, бул партиялык система бул бизнес системасы экен. Алдына бир чоң бизнесменди коюп коюп, олигархтарды акча менен туруп алып, анан келип баардык коррупцияларга аралашканын көрдүк. Мен өзүм 2010-жылы партиялык система менен депутат болуп келгенмин. Мунун ошол кандай коррупцияга, бул системанын мамлекетке зыян келтиргенин мен өз көзүм менен көргөн, билем. Ошондуктан менин сунушум бир мандаттуу парламент деп сунуш кылып атамын. Кудай буюрса, ошо бир мандаттуу парламент болот деп турам. Анан президент болот жаңы конституция боюнча, анан курултай системасын киргизебиз деп турам да. Эми буну мен эми таңуулап эле мен ушундай болот дей бербейм, бирок саясий күчтөр менен ошо конституциялык кеңешме түзүп, ошол кеңешме менен кеңешип, анан кийин чечебиз аны. Президент менен жолукканда эмне жөнүндө сүйлөштүңүз? Президент менен жолукканда ошо бүгүнкү күндү талкууладык. Эгерде азыр депутаттарда кворум болуп, жыйналып, бүгүн бекитип берсе менин кандидатурамды жана өкмөттүн курамын, баардыгын бекитип, ушул процедура бүткөндөн кийин 2-3 күндүн ичинде арыз жазып берем деп сүйлөштүк, арыз жазып берем. Райымбек Матраимов жөнүндө айтып кетсеңиз, качан? Райым Матраимовду издеп атышат азыр. Менин маалыматым боюнча, мага жеткен маалымат боюнча, күч органдары издеп атат. Төртүнчү суроом, бул жалпы эле журналисттерге тиешелүү. Ушул коркутуулар, Садыр Жапаровду колдобосоң, башка кылып кетебиз, талкалап кетебиз деп, жалпы эле мына журналисттердин баардыгы калп айтып турбайт, аябай коркутуу түшүп атат. Жеке өзүмдү Азаттык радиосу редакциясынын атынан айтсам, биз мыйзамдуулук жана акыйкаттуулук үчүн биздин чыккан редакциядагы макала, баяндардын баардыгын карап көрсөңүз, эч кандай бир, эч бир күчкө жок, биз мыйзамдуулукту гана аныктап атабыз. Ошол боюнча журналисттердин коопсуздугу айрыкча кандай сакталат? Сөз эркиндиги жөнүндө дагы ушу сөзүңүздү элдин алдында алып алсак. Азаттык анча мынча бурмалап берген материалыңарды мен да окудум. Анча мынча бурмалап берип атасыңар фактыларды, ошон үчүн балким ошентсе керек да. А башка журналисттерге эч кандай кысым да болгон жок. Мындай, кандай десем, мен бир ушундай фейковый маалыматтарды тараткан үчүн ушундай болуп атат да. Эми мындай да, журналисттер, мындан ары мен сиздердин күчүңүздөргө таянам. Коррупция менен күрөшүү боюнча сиздердин жардамыңыздар керек болот. Мисалы, буга чейин баардык баягындай коррупция менен аралашкан моменттерди таап, тартып, мисалы, жана Али Токтакуновдун программасы жөнүндө айтып атам да. Ошондой болгон учурда кайра аны менен ошолорго рахмат айтыштын ордуна кайра аларды каралап, бийлик тараптан ушундай болгон учурлар болгон да. Эми мындан ары ар бир журналисттин ошондой иликтөөсү болсо, иликтеңиздер, коррупцияны иликтеп, тактап, бир жактуулуу болбосун, сиздерден суранам, бир жактуулуу болбосун, тактап, качан гана фактыларды далилдеп, 100% бергениңиздерде сөзсүз түрдө, мейли ким болбосун, ал ким болбосун, жазага тартылат. Мен коррупция менен күрөшүү боюнча мен 100% сиздерге сөз берип кетемин, бир дагы журналисттин ушундай коррупцияны аныктап чыккан материалы жөн калбайт. Анан эскертип кетем сиздерге: бир журналист бирөөгө бир кандайдыр бирөөгө кастыгы болсо же болбосо өчү болсо, анан бир фактысы жок, далили жок нерселерди чыгара бересиздер да. Кээ бир журналисттер эми баягы азыр соцсеттерде деле ошентип атпайбы, андайга барбаңыздар. Эгерде чыныгы мындай фактылар болсо, коррупцияга аралашып аткан болсо, анда биз сөзсүз түрдө чара көрөбүз. Сизди Азаттык радиосуна маекке чакырабыз, анан ошол сиз көргөн материалдарды талкуулап, кайсыл жерден кеткенин. Макул, барабыз, убакыт Сиз сөз берсеңиз, Азаттыкка маекке Сөзсүз чакырабыз. барабыз сиздерге. Уруксатпы?